Assalomu alaykum. Qandaysizlar, tug'andar, densoliklar yaxshimi? Biz şu Emildin akesi olamiz. No Jazgul, qarindoshim. Ol men nevere, Medil. Biz şu akeleri qavar alganı geldik. Bular qanday eken, no videodan keyin. Üydö jatışqa bolboy qaldı, barıp bir qavar alıp kelelichi dep. Mınake. Bular жакшы эле, ынтымактуу болуп эле жашап, Эдил, мына кулум, ажиманияларды жасап, а? Аз канчан жасайсың эмне Эдил? Эми 15-ке, 11-ге жашайм. Эми болот, ошо секин-секин күнү бирден кошуп бара бересиң, а? Кудай кааласа бирден-бирден кошуп бар да. Жазгүл, эми бул жанагы видео таркап кетиптир да? Карындашым, мен ушу элдерге түрө бир айтып койгула сөз, бир оз сөз сүйлөп. Ошо баарыбыздардан кечирим сурайбыз. Эми кантсе дагы атасы экен да, эми эч качан баласын жаман бол дебейт. Анан эми бала экен да кайсарланып мен жасабайм дегенден жасайм. Карантинде баарыбыз үйдөбүз, дагы эс кошуп кетпей балам деген жакшы эле ой беле эме экен болчу да атасычы. Сал уйкудан туруп да андай кайсарлыктын эмес тутуп калган экен. Ошол эле. Кайсарланып калдыңбы? Чоңоңду билен чемпион боласыңбы? Ага. Мындай чемпион болом деп көрсөтүп коң коң мындай. Эмилбай энди оо молодец. Мына биз ушу келип өз үстүн ушу үкөөсүн баласы келип кабар алып сурадык. Эч жерден катып берди жок. Сеспейт аны. Элдер эле бир башкача жана кылып бериптир да. Менде түшүнбөстүккө мындай силерге түшүндүрүп өз деле айтып бериткан мына үкөм. Ушу балам экөөбүз уже кече түшүнбөстүк болуп видеого тартылып ошондой видео тарап кеткенин өзү үстүнө өкүнүп отурум. Биз семьяда негизи бактылуу элебиз, ондо эч бир жаман эме болгон жок. Просто эл журту түшүнбөстүк калдырбаңыздар ондой. Ким эле баласын урбайт, ким баласын жаман болсун дейт, бардыгы эле ата баласын жакшы көрөт да. Мен да ошо балам жакшы көрөм, өзүмдүн балам. Мен бирөөдүн баласын урган жокмун. Ушу мына фаза өзү болуп эч бир эме болгон жок жерде. Ушу балам экөө ошо кече кичине ушу тренировка кылып ажимания жаса деп бул да баягы көктүгүн алып кичине эме кылып уйку сураганбы же жасагысы келбей ошодон баягы ар ким ар нерсени айтып баласын жаман көргөндөр бар жек көрөт тиги бу деген ким эле баласын жаман көрсүн ар бир ата эне баласын жакшы болсун дейт да жаман болсун демек беле мына балама качан жасайсың азыр дагы бир кайталап коем ажимания жасап коем бир да жасап коем мынага атаңы карап туруп жасап коем Бир, эки, красавчик. 25, 28, 29, 30. Молодец. Чемпион болду. Биз да үйдө отуруп жаат болдук, барып бир өлкөлөр үстөн бул карындаштардан бир кабар алып келейчи. Бул неберебиз, бул бүт жакты дүйнө жүзүн дүңгүрөтүп берди деп ар жактан ар кандай сообщениялар келет. Ошол жерде туруп кабар алып койбойсуңарбы деп телефондо сүйлөшөбүз. Баары жакшы. Эл журт кыжалат болбоңуздар мына булардын өзү 3 баласы бар бактылуу эле кудайга шүгүр турмушундай ачууна татууна пышып эле жашап келип атыр булар просто түшүнбөстүк болот турмушта эми бирөөнүн турмушуна аралашканга деле болбойт эми бирөөлөр жазып аралашат экен эми майли өзүбүзгө келбесин ошол нерселер мына неберебиз жакшы эле бирөөлөр айтат бул унутуп коюптур дейт Эдил кандай? Жакшысың булам? Ага. Молодец. Красавчик. Мына апасы, булардын өзү 3 баласы бар. Кудайга шүгүр, бактылуу эле. Янаны кетейин. Мектепте канчага окуйсуң? Отличник экенсиң, а? Аа. Майли, тынч болуңуздар. Атасынан капа болбойтпу? А? Эмне капа болбодуңбу? Точно. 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 Эми. Кечек сал. Катырак тийип койду. Энди баягы карантинде бир сөз бирөөгө ашыкчалык кылат, экинчи сөз бирөөгө жакпайт. Ушуну бири-бириңиздерге туура түшүндүрүп жөнөтүп коесуздарбы деген эле ой бизде.